Андан кейін қарыз истихлаки дейді. Қарыз истихлаки дегені, бұл бір адам қарыз алады, ана мақсаты өзінің бір зарыншылығыны бүтіріш үшін. Зарыншылығы бар, ошоны жауап алайын деп алады. Аны мындай қарыз алып, аны бір бизнес алайын деген ниети жоқ. Мысалы, бір адам қарыз алып, ошо менен үй құрып атат. Үйдің ішіндегі емеректерini, башқа палас төшөктөрүнү, идиш табагыны толтуруп атат. Буларга кеткен акчалар бардыгыны фукахалар медеткен карыз истихлаки. Карыз алды, аны алып туруп коротtu, ошол өзүнүн зарылчылыктарына жумшады. Мындай учурда болот. Андан кийин карыздын түрү бар, карыз интажи. Карыз интажи дегени бул бизнес үчүн акча алат. Бир адамдын чакан бизнеси бар. Жумушу болуп атат. Бирок ал бизнеси чоңойткусу келет. Чоңойсом, көбүрөөк болсо дейт, табарым, көбүрөөк иштесем дейт. Ошол максатта карыз алган болсо, буну карзы интажи деп айтылат. Түшүнүңөрбү? Бул ошол бизнести чоңойтуу максатында алынган карыз болуп эсептелет. Алдыңысы истихлаки болду, зарылчылыгында алып карыз алып бүтүрдүң. Экинчиси эмне болду? Карыз интажи, бул ошол бизнес үчүн, бизнести чоңойтуш үчүн алынган акча карыз.